Элестетиңиздер, азыр бир инсан бир дептердеги көп кишилердин карызын төлөйт. Мага бир инсан байланышып, жүзүн көрсөтпөөмдү, атын атабоомду суранды. Муктаж болгон үй бүлөлөрдүн карызын төлөп берейин деп сунуш киргизди. Мынакей, бир жакшы адамдын жакшылыгынан бул дептерди биз эми алып кетип атабыз. Бул дептерге карыз болгон адамдардын баардыгы сүйүнүп, өзүнүн карызынан кутулду. Ал эми ушул карызды төлөп берген адамга Аллах ыраазы болсун. Менин атым Улукбек. Айылда ушундай элдерде мындай карызга акча алып турат да: бирөө 100 сом, бирөө 200 сом, бирөө 500 сом, бирөө 1000 сом, ар кандай да. Эми ошолорго бир жакшы адам Алла ыраазылыгы үчүн кичине жакшылык жасап, кишилик ишти кылайын деген максатта жана бирөөлөрдүн муктаждыгын бүтүрөйүн деген максатта ушул акчаны төлөп берип жатат азыр. Канча сом төлөп берди? Азыр общий 88 379 сом. 35 сом, 84 сом, 70 сом. Карызыңыз түгөндү, карыз жок. Мен ушул акциянын уланышын каалайм. Урматтуу көрүүчүлөр, сиз дагы бир дептерди, болбосо дагы бир инсандын кыжаалатынан чыгарып, карызын төлөп койсоңуз болот. Мен челлендж баштайын. Замира Молдошева, Эркин Рыскулбеков жана Леди Клаб жыянын жетекчиси Шарбат эже, кезек сиздерде.